Дорунбек Садырбаев. Ат коюу. Аңгеме. Чыгарманы көркөм окуган, үндөштүргөн Эрнест Кыяз. Башка убактарда ааламды сел каптаганы менен иши жок үргүлө отурчу эшик кайтарган Эткейл байбиче куду мен өтүп баратканда ойгонуп кетип киргизбей койсо болобу? Күнү келип жүрчү эмес белем. Сиз мени таанысыз го Энекебай деп жалбарып ийдим. Келинчегим ушерде жатат. Бир дарегин билип эле кайра чыгам. Байбиче бир окумга дери менден жийиркен кезип, жаман көзү менен карап турду дагы, анан оозун кере эстеп алып, эриндерин болор болбос кыбыратып койду. "Ия, бирдеке дегенде болдуңузбу?" Ал дагы ошентти. Чамасы менин аты жөнүмдү сурап жатат окшойт деген болжол менен эбиреп-жебиреп, атым, атамдын аты, улутум, билимим, соттоло электигимди айтканым мындай турсун, бу кештин жет ата, тууган, урук, жек жактарын түгөл санап, жогору жактагы кошунабыз Мустафанын 3-чү кудасынын 5-чи атасына жеткенимде, байбиче баягы калыбынан жазбай, ак халаттын чөнтөгүнөн 4 бүктөм кагазды суруп чыгып колума карматты. Кагазды ачаар замат ийрелеңдеген ариптеринен бу кешимдин колун жазбай таанып окуганча шаштым. Атасы деп жазып турат. Кантели, кыз болуп калды. Эми көп кайгырба. Алтын башың аман турса, уул да болор. Бу жердеги тартип ушундай экен. Бир жумага чейин кызыңды көрө албайсың. Андан көрө кызың чоңойгондо башка ат таппай калгансып, ушуну кантип койдуңар деп доомат кылбай турган түзүгүрөөк ат таап кел. Сенин бу кешиң. Ошол эле күнү кечинде жамандык жакшылыкты чогуу көрчү досторум Мусабек, Жолчубек, Имангазы, Жуманалыларды үйгө чакырып, "Достор, аяшыңар кыз төрөп берди" деп кубанычымды ортого салдым. Эми жарык дүйнөгө жаңадан келген жаман кызыңарга бир жакшыраак ат коюп беришер бекен деп өзүңөрдү чогултуп отурам. Түзүк иш кылган экенсиң деп Жуманалы сөз тизгинин колуна алды. Анда достор, адыр элде көп кайталанбаган, мааниси терең, уккан кулакка жагымдуу, назик десең назик, заманбап десең заманбап аттарды издештирели. Туура. Кыздын атын укура кыргызча болсун. Кыргызча болбогондо кытайча болсун деген киши барбы бу жерде? Атасы Нурлан, энеси Букеш болсо, кызына Матильда деген ат коймок белек. Ошону айтсаң, кыргызда деле эң сонун аттар толуп атпайбы? Мисалы, замандын жагдайына жараша уккулуктуу, назик, Салтанат деген ысымды наристеге ыйгарсак жаман болбос эле. Мен каршымын деп Мусабек туурадан чыкты. Эмнеге? Кийин универмактын атын коюпсуңар деп кыздын балесине калабыз. Азыр ар бир райондо Салтанат деген универмак бар. Аның да туура. Анда Айнур. Бул дагы болбойт. Бир фабрика, 2 автовокзал, 6 навайкананын аты Айнур. Автовокзал менен навайкананын Айнурга кандай тиешеси бар? Аны мен кайдан билдим? Андан көрө Назгүл. Жок, болбойт. Микрорайонда Назгүл деген пивокана бар. Кайран гана ат. Ысырап болгон экен. Балким Акбермет? Шаардагы көмүр склады, машинелерди техникалык жактан тейлөөчү станция, Көк базардагы ашкананын аты Акбермет. Анда Айчүрөкчү. 2 универмак, 3 оорукана, 1 стадион, 4 автобазанын аты Айчүрөк. Таза балекет баскан турбайбы? Ошентип 5 таң агарып атканча талашып тартышсак да, менин кызыма ылайыктуу ат таба албадык. Купулга толорлук аттын баарын ресторан, почта, мантыкана, чаштарачкана, майда чүйдө темир тезек саткан дүкөн, үй башкармасы өңдүү мекемелери ээлеп, баадыр айта жазып, маңдайларына илип алышыптыр. Азыр өзүнө кандай ат койларын күтүп, төрөт үйүндө жаткан менин ымыркай кызыма элде серек учурап, ишканалар талашпай турган, уккулуктуу десең уккулуктуу, курулуш, көмүр, тех, монтаж, электро алым кан деген ат коюуну туура таптык. Чыгарманын аягы. Чыгарманын автору Дорунбек Садырбаев. Аңгемени көркөм окуган, үндөштүргөн Эрнест Кыяз. Урматтуу YouTube каналдын катталуучулары, кыргыз жазуучу акындарынын чыгармаларын, кыргыз адабий китептерин үндөштүрүү, аудиолоштуруу боюнча ушул платформага долбоорго каржылай колдоону кааласаңыз, экранда көрүнүп турган номерларга, эсептерге акчалай каржы которсоңуз болот. Мээнетти баалап укканыңыздарга чоң рахмат. Бар болуңуздар.